Мына сөздү баштаардан мурун бул курултайга ушул эл шайлап барып келдим. Бирок ушу силер берген каттардын жарымы, жарым эмес, чөнүмөк болуп калды. Мен уят кылышты. Аким, бул киши, билесиңер баарын. Сен биринчиден күнү телефон чалдың, сүйлө деп. Сен мага эмне үчүн телефон чалдың? Сен жооп бере аласыңбы ошону? Жок, телефон менен эмне деп чалдың сен мага түнчү? Мындай. Кеңирээк барып тартсаң. Мына аякта эле көрүнөт экен. Мамеджан ата Сансызбай баштаган экен. 97. Ошонун мен экинчи орустан өзүнө жолугуп алып кирсем, биздин документ була түпөп турган. Школдун документи. Школдун документи эмне документ? Эменики, беркиники бүтпөптүр, спорт школдуку бүтпөптүр, ылдыйкы эменики бүтпөптүр, столовойдуку бүтпөптүр. Жоктон да. Документ берген үчүн жанагы средства жүктү. Средства ал школдун өзүнө эле жүктү. 400 миң этаж школ бүткөнүнө эле жүктү. Анын баары эме бүтпөптүр. Теманын ордун алып атышпы? Бүткөн документи жок эменин. Ошонун баарын алып атышты да. Ама даярдап беришти. Калышты. Жактан кайра. Эмне үчүн буга документ? Бирөө үйлөнүп калдырды эне. Байке, сен барбасаң болбойт эне. Шайрага шайрат, эл шайрат, ишенип шайрат барып келдим. Мен айттым, фальшивый документ берип атышат, бүт эле документ берип атышат. Аракет кылып жүргөн, ушул эле барса документ жок. Бирден бала келди. Азыр министр айтып атат. Бул бүткөн дейт. Столовой школ бүткөн таптакыр дейт. Айланайын. Бүтсө деп, бүтсө. Бора коштан тартып келдим. Мына факты дедим. Бүт бар тартып даярдап беришкен. Мына бул факты турат, бул документ жок менен. Мына жооп ушундай. Ким жооп берет буга? Эч ким дебейт. Бул ким берет? Эми бул деген бирден эмеге бериш керек болду. Эмне бүтүлбөгөн документ берет бизге? Мына. Ошол курултайга 39 миллион кетти, 700 кишини алып келип чыгып, Садыр Нургожоев өзү жолугбай, элдин көйгөйүн угайын, эмне эмелери бар, маселеси бар. Ошо угайын деп ошо жакшы кетти. Өкмөттүн акчасы кетти. Биз тамак алып барып баккан. А биз алып барганыбыз чоң эле. Чоң эле кагаз болуп атат алып барганыбыз. А жанагы ким айтып атпайбы, 66 миллион, 180 канча миллионго жетти деп атат биздин бюджет. 80 миллионго жетти деди го. 68пи, жок, бийик. Ал ошо жеткен немени ошо мурунго алыш экен, төрт неме этап менен алыш экен. Азыр вообще албайсыз деп атат. Бул курултайга барып айткан, туалетиңди айткан, канализацияңды айткан уят экен, уят. Айыл өкмөт бүтүрөт деп атат, депутаттар бүтүрөт деп атат, спикер бүтүрөт деп атат. А биздин спикерлер кана, бул жыртылат, мында жыртылат. Булар жаңы келген, булар бийиктен баштап мынакей. Ар бир баскан кадамды эме кылабыз. Армагы жаштар, жигиттер, жалаң жаш депутаттар кетсин. Сразу жерге. Мен мына орек айыл үчүн, садовой үчүн де жаш, садовой үчүн. Ки садовой айыл үчүн мен жанымды саям. Жанымды саям. Мурунга ушул айыл үчүн. Сот органында, сотко чакырдым. Сот менен министрни таныйт келип калдым, нече таныйт. Киргейин мына эми мен эчтеке. Анткени рахмат болуп, элиме. Мен көзүмдү ачтым. Мен барып жолукчулар менен жолуктум. Өзүмдүн жанымды сакташ үчүн азыр архиерейге бардым, азыр даяр. Факт бересиз, азыр барып ташийтин алып алга берем. Мен даярмын, эч кимден коркпойм. Эми коркутуп жүрүм. Баратканда да коркуп чыгам. Анан менин сураганым о Чүй Садовой айылында. Мына сен тазалойуң гана сен. Алыс. Кана тазалой. Эмне ишкананын жетекчиси? Тазалой ишкана. Жок, ал менде катшы. А эмнеге жок? Бүгүн депутаттар Эшигин көрүп көрүнөт дейт. Урматтуу аким, бул эшиктен чыгып азыр экөөбүз машинабызга отурабыз. Тетиги эски кырмандар карачы. Карачы. Мен көчөнүн айылына барып келип, кийбей турган, ошол жака. Солярканы берип атат. Баягы Садыр Нуркожоевич айтты, өзүң отурдуң экинчи этажда, кол чаап, чынбы, калыс айттыбы? Телефонго тартып, мен сайтыма жибергенин көрөмүн деп. Солярканы берип атабыз деди, акчаны берип атабыз деди, айлыгын төлөп атабыз деди. Түп эле жол деди. Тоогуну кое туралы, тоогуну жазында баштайт деп, тоого чейин жол акетин. Кырманчы, эски кырманды көрдүңбү, эмне болуп атат? Уялып атасыңар, ал эмне кыласың ошону? Эми киргизбейсизби ошону? Жок, ошону айтып атам мен. Мына ягы киргизелик деп түтүп коюш керек, уят көрдү. Анан биринчиден, биздин ошол түртүш керек, суу, айылдык суу. Таза суу. Таза.